Сүйлөп коюңуз. Эмне деп сүйлөп коеюн? Фамилия, атыңызды. Шаршенов Азамат. Шаршенов Азамат, сиз канча скорость менен иштеп атасыз ошондо? Көргөзүп коесузбу? 72 менен иштеп атам. Жакшылап көргөзүп, радарды бир чыгарып коюңуз. Жок, мен көрсөтүп бердим. Жок, дагы бир жолу көрөм, дагы бир жолу көрөм. Менин укугум бар да көргөнгө. Жок, сиз башка Мен укугум бар да көрсөтпөдүңүз. көргөнгө. Мен көрсөтпөдүм башканычы. Жок, сиз кайра көргөзүп коюңуз, мен бияка тартып алайын, чтобы развод эмес экен радар мененчи. Сиз документсиз көрсөтүп коюңуз. Документим бар меники. Кана, бербейсизби? Эмне Документим баш бар. ийип атасыз? Документим бар. Кечке менин да убактымды алып атасыз, өзүңүздүн да убактыңызды алып атасыз. Жок, мага көргөзүп коюңуз бул жерде развод кылып атканыңыздычы, анткени мен өзүм билем. Сиз мени 60 антип менен. Күнөөлөңүз, макулбу? Күнөөлөгөн жокмун мен сизди. Жок, кармаган жокмун. Анда антип айтпаңыз. Мен өзүм айдап келатканын билем. Ошону сиз өзүңүз доказать этип албайсыз, мен доказать этип атам сизге. Жок, көргөзүп бериңиз, байке. 72, 71де келе атасыз. Көргөзүп бериңиз, мен ошо. Сиз өзүңүз доказать эте аласызбы ошону? Жок, сиз мага эметип, мен күнөөлүү болсом, мойнума алайын, мага көргөзүп берсеңиз. Мен моргать этти деп атасыз, мен Мен моргать эткенде 60 менен келатканда. Мен Мен билбейм сизге ким моргать этип аткан, туурабы? Мага моргать этишти алдында эле ГАИ турат деп. Анан кийин эмени көргөзүп коюңузчу мага. Жок, сиз көрсөтүп бербедиңби? Кайра көрсөтүп. Дагы көрөм, дагы көрүп алайынчы. Сиз көрдүңүзбү мындай? Жок, дагы көрөйүн. Жакшы. Кечке спорт эттик. Жакшы көрбөй калдым мен. Анан мен эмеге, флешкага кыргытып койдум, эми кантип эми? Жок, флешка ыргыткан жоксуз, мен жакшы көрбөй калдым, енді аз көрөм да. Сиз жакшы элесизби? Жакшы элем, сонун элем. Документсиз көрсөтүп коесуз. Кудайга шүгүр. Мага биякта көрүңүз, мен канча менен түшкөнүмдү, эмне кылып превышать эткенин, баарын көргөзүп берип коюңуз. Мен кайра эле көрүп попугай эмесмин. Жок, мен көрөйүн, мен жакшы Мен көрбөй жарым калдым. сааттан бери турам азырчы. Макул, сиздин жумушуңуз да. Эми менин жумушум. Жок. Жарым сааттан бери турам, документсиз Мен ата көрсөтпөйсүз. Мен 60 менен келаткам, болбойт андай. Жок, мен разводить эткен болбойт да 60 менен. Жок, мен 60 менен келаткам, мен аны точно өзүм билем, мен ГАИге түшпөдүм. Бияк бүт баарыныкы эле 72, 72 келип, развод менен көргөзүп атпайбы, андай кылган болбойт да. Мен ойлоп атасыз, мен радар жасап атам. Болот да, радар оңго жылдырса болот да, дөңгөлөктүн эмесине боюнча жылдырган болот мен радарды. Ким айтты сизге? Байке, бир сураныч, көргөзүп коюңузчу мен Жок, сизге түшкөнүмдү. ким айтты ошону? Жөн эле Интернеттен такталбаган окудум. нерсени айтып бересиз. Макул, мен күнөөлүү, интернеттен окугам. Мен көргөзүп коюңузчу жакшылап. Мен сизге көрсөттүм, кайра кайра көрсөтө албайм. Эмнеге андай? Көрсөттүм. Укугум жокмун мен андай көргөнгө. Жок, мен сизге көрсөтпөдүм, жарым сааттан бери Жок, турасыз сиз. Көрөйүн. Жарым сааттан бери турасыз, атаңыз да уже мына. Жок. Жок, мен немеден болгом, өзүм Чүйдөн эле болгом. Жок. Жок, ата, берди развод болуп атпайбы бул жерде. Жок. Койчу, кетчик, эмне болуп кетти? Ата, мен немен, скоростум 60тан ашпай келаткам, мен туура эмес да. Буну разводить этип, мага 72ни илип аткан үстүнө мен 60 менен ашпай келаткам. Жок, көргөзүп койсун мага. Мен туура эмес кылсам, документимди берем, штрафын жазсын, мен штрафын төлөп коем, бүт полный. Сиз өзүңүз туура эмес кылганыңыз. Жок, Сиз туура өзүңүз эмес. доказывать этиңизчи, кана, кана, көрөйүн. Жок, сиз мага Мен көргөзүп сизге көрсөтүп атам, жанатан бери жарым саат болду, кайра кайра көрсөтүп атам. Радардан Анан көргөзүңүз. Өчүрүп койгондой башка. Жок, Сиз развод өчүрбөйт. кылып атасыз дегенде, мен башканы ачык көрсөттүм сизге, туурабы? Жок, мага ошону 64 менен келатат, 70 Кана, менен келаткан көргөзсөңүзчү. машиналар мына. Кантип мен өзүм Жок, мен өзүм түшкөн. Жок, мен кантип, сиз айтууңуз боюнча, сиз өзүңүз бүт эле 71 менен келет дейсиз. Кантип, мына көрүп атасызбы? Жок, мен өзүм түшкөн штрафымды көргөзүп коюңуз. Аман болчу, доске. Шабашник. Иә, эмнеге документин берем? Кечинде тиги Эртай бапайлардан көрөсүң өзүңдү, байке. Все, берин. 60 деген жерден 70 кылып, мына развод кылып атышат. Болот да, адашып калды эми. Адашпайт, бери сонунда адамча.